Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештерим, бир туугандарым. Адам бир эле адам менен коштошпойт. Адам мезгил менен коштошот. Кече жакында эле кош кел Рамазан деп орозо менен учурашып аттык эле. Мына 1-2 күндө орозодо кете турган учур келип жетти. Жакын күндөрү Рамазан менен да коштошобуз. Албетте 30 күн жей турган нерселерди жеген жокпуз, иче турган нерселерди ичкен жокпуз. Эми адал нерседен өзүбүздү кармана алсак, Кудай буйруса мындан ары арамдан өзүбүздү карманыш колдон жеңил эле келет деп ишенем. Бул бир. Экинчиден жалаң эле Рамазан күндөрү менен коштошпойлу. Учур деген ушундай. Аманчылык, тынчылык болсо дагы Рамазан келер. Бирок ушул Рамазан менен кошо ушул күндөрү кандай жаманаттар таштады ошолор менен коштошолу. Ушак айткан жокпуз. Ошол ушак айтуу менен коштошолу. Бирөөлөргө жала жапкан жокпуз, анткени бул дагы ооздашат дейт. Ошон үчүн жала жабуу деген жаман адат менен коштошолу. Таң аткандан күн батканга чейин чылым чеккен жок, сылым чеккендер. Ушул жаман адат менен коштошолу. Канча адамдар арагын таштады, ушуну менен коштошолу. Канча адамдар ибадатты баштады. Ошол жашоо менен жашап, мурдагы бейгапар, мурдагы кош көңүл жашоо менен коштошолу. Канча адамдар курсак аштан ачкалардын кадырын билди. Ошол сезимди сактап, мурдагыдай таш боордук менен коштошолу. Айтылат го, адам ооруганда күнөөсү кечирилет, ачка калганда жүрөгү жумшарат деп. Жүрөк жумшара баштады, эми жүрөктүн катуулугу менен коштошолу. Анткени бүт күнөөлөр, бүт жаман адаттар, зулумдуктар, аманатка кыянаттык бирөөнүн көңүлүн оорутуу ошол катуу жүрөктүн айынан болот. Көңүлдөрдү оорутпайлы. Айнек кымбатпы же алтын кымбатпы? Албетте алтын кымбат, бирок алтында айнекте бар бир сыпат жок. Айнектин бир жагынан карасаң ар жагы көрүнөт, алтындын бир жагынан карасаң ар жагы көрүнбөйт. Бирок ошол айнектин бир кемчилдиги бар. Бир талкаланса, кайра калыбына келбейт. Адамдын көңүлү да ошол сыяктуу. Адамдагы эң кымбат нерсе бул көңүл. Ушул Рамазандан баштап бири-бирибиздин көңүлдөрүбүздү сыйлайлы. Адеп аклагы күчтүү өлкөлөрдөн бололу.